Эки мушкердин тең профессионалдык октагондогу дебют экендигин колго алдык. Деңгээли жагынан бири-бирине куп келген мушкерлердин беттеши жана абдан жакшы маанайда чыккандыгын да көрүүдөбүз. Экөө кудун бири-бирин жеп салчудай таасир калтырууда. Жана Адилет Кенжалиев азыр сокко өткөрүп алгандыгын көрдүк. Эркин Абылкайыр сан боюнча мыкты экендигин айтсак, ал эми Адилет Кенжалиев валетуда, ММА окшош эле спорт. Ошол валетуда боюнча ийгилик жараткан. Лоу-кик, Эркин Абылкайыр көбүрөөк азыр лоу-киктерди жасоонун үстүндө. Казакстандык мушкер азыр Адилет Кенжалиев дагы өз сөзүн айтып, чабуулду уюштурууга өттү. Прессинг Адилет Кенжалиев тарабында. Ушундай кысымдар менен азыр ата-андашын кууп иштеп жаткан учуру. Жакшы алыстан жакшы тепти, хай-кик. Бирок бираз таамай болбой калган. Казак мушкери дагы жөн турбастан дароо чабуулду өнүктүрүп бара жаткан чагы. Өтө кызыктуу өрөөл. Казак мушкеринин бутка кирүү аракети, бирок Адилет Кенжалиев азырынча коргонууда жакшы болчу, мына тейкдаун абалы жаралды. Эркин Абылкайыр абалды көзөмөлдөп жаткан чагы. Эгерде эч кандай активдүү аракет болбосо, калыс мушкерлерди тургузушу керек. Адилет азыр каршылашын өзүнө өтө жакын кармап, кандайдыр бир чабуул уюштурууга мүмкүнчүлүк бербей жаткан учуру. Тулку бойго узатылган соккулар, бул да өзүнчө бааланат. Ал ортодо толук маунт. Казакстандык мушкердин пайдасында качып чыгыш керек ушул жерден. Эми кыргызстандык мушкер жакшы эле аракетин жасоодо. Бирок мындай абалдан качып чыгуу чындыгында кыйын. Азыр бек маунт. Адилет Кенжалиев жакшы эле аракеттенүүдө, бирок муунту ыкмасы бардай казак мушкери тарабында. Балким азыр куткарса Адилет Кенжалиевди гонг гана куткарышы мүмкүн. Өтө кыйын кырдаалда калды кыргыз мушкери. Артынан өтө бекем кармап алган Эркин Абылкайыр ата-андашынын. Бирок ошол эле мезгилде Эркин Абылкайырдын дагы мурдунан кан кетип жаткандыгын көрүүбүз. Албетте кара кушмөөгө сок узатуу болбойт. Проф ММАдеги алгачкы беттеш, андыктан бул абалды туура түшүнүү менен кабыл алсак болот.
Birinchi raundun soңку gözlemleri. Беттеш андан ары уланат. Баатыр Башы Спрот Мейкиндиги эл аралык мелдеши ММА боюнча профессионал бечеси. Ал ортодо казакстандык мушкердин мурдуна жаракат алгандыгын белгилеп коюшубуз керек. Дарыгерди чакырууда. Казак мушкери бираз жаракат алгандай. Азыр дарыгерлер беттешти улантууга уруксат береби же жокпу? Ошол жок. Беттешти улантууга калыстар тобу уруксат берген жок. Жана дарыгерлердин кийлик ишүүсүнөн соң гана бул беттеш жыйынтыкталууда.